Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар? Бүгүн биз силер менен адабий окуу сабагынан төө менен кумурска жөнүндөгү жомок менен таанышабыз. Алгач сабактын максаты менен таанышсак. Кумурска менен төө жөнүндөгү жомок менен таанышып, эмгекчилдик жана жалкоолук жөнүндө ой бөлүшүү. Боорукерлик жана мээримдүүлүк жакшы сапат экенин билип, эмгекчил болууга үйрөнүү. Анда эмесе жомокту кулак салып уккула. Төө менен кумурска. Бир кезде төө менен кумурска биринин тилин бири жакшы билишчү экен. Көк жалбыракка чоң тоюп алган төө кумурсканы шылдыңдаптыр. Эй шорду, эмнеге мынча жанталашасың? Айланаңды карачы, баары чачылып жатпайбы? Каалаганыңча же, ич, анан укта, ушуну да билбейсиң. Мен жок турбайбы? Кумурска төөнүн акылсыздыгын сезип, шордууну аябайт да көп кеңештерди айтат. Бирок төө кеңешти уккусу да келбейт. Оюнча тайтаңдап, куунап жүрө берет. Бекерчиликтен аябай семирет. Семизинен көзүнө эч нерсе көрүнбөйт. Эмгекке көнгөн кумурска жайды жайлай, үйүн тазалайт, бузулган жерин оңдойт, кампаларын түрдүү данга толтуруп алып, кыштын келишин күтөт. 4 мезгил алмашып, кыш да келет. Жердин бетин аппак кар, көк муз каптайт. Кумурска болсо жылуу үйүнө небак кирип кеткен. Төө азырынча каңгып жүрүп калган. Аргасы кеткенден оозун сайдырып тикенек жеди. Карагандын башын кажылады, жантак көрсө жата калып оттоду. Кар калыңдаганда алар да табылбады. Шайы оогондо кумурсканын алдына барып акыл сурады. Айланайын кумурска, бир арга тап, бөөдө өлүп калат окшойм. Буркурап ыйлагандай болсо, көзүнүн жашы мөндүрлөп төгүлөт. Кумурска акылсыз төөгө ошондо мындай деген кеңешин бериптир. Сен бул кебетең менен өзүңчө жан сактай албайсың. Бирөөнүн акылын угуп, айдаганына көнсөң жаның калат. Төө бир аз жандана түшүп, кумурскадан дагы өтүнөт. Оюңдун аягына чык, акылманым, айтканыңдай болоюн, деп жалбарат. Эми төө дептир кумурска, сени бир батырса, адам гана батырат. Башка айбанаттуудан сага каралашары жок, алардын да көбү сен сыяктуу. Тайралаңдап чуркаган бойдон төө адамга келет. Адам болсо эч капарсыз, жыты буркураган чөптөрүн жыйып жаткан болот. Чөгүп жатып келген себебин төө ага түшүндүрөт. Ким кандай шарт менен жибергендигин да айтат. Кумурсканы адам баштан эле жакшы көрчү экен. Көрсө адамга да көп пайдасын тийгизиптир. Адам көпкө ойлонуп туруп мындай деп кесе сүйлөйт. Менде бардыгы бар. Сени сактап калуу колумдан келет. Бир гана шарт, иштешиң керек. Уккан кулагына ишенбей төө делдее түшөт. Бир окумда эс акылын жыйып, мен макулмун деп башын ийет. Ийилген башка адам нукто катат. Ошол күндөн баштап төө адамдын акылы менен жашап калыптыр. Бир гана жаман жери кайрылып барып кумурскага рахматын айтпаптыр. Акылсыз төөдөн акылдуу кумурска жакшы деген да ошондон бери келатыптыр. Балдар, жомок абдан кызыктуу экен, Анда эмесе биринчи каармандарга мүнөздөмө берип алсак. Кумурска. Кумурска кандай каарман экен? Ооба, кичинекей, эмгекчил, боорукер, жакшы дос экен, Ал эми төө жөнүндө эмне деп айта аласыңар?
Туура айтасыңар. Төө абдан чоң, жалкоо, акылсыз жаны бар экен, Балдар, мен силерге бир нече суроолор менен кайрылгым келип турат. Биринчи суроо. Төөгө кумурска кандай кеңеш айтат? Туура айтасыңар. Кумурска төөгө жумуш кыл, эмгек кыл деп айтат, Экинчи суроо. Кумурсканын акылын төө туура кабыл алдыбы? Жок, туура кабыл алган жок. Ал баягысында эле жалкоолугун улантып, ойноп өмүрүн өткөрдү. Үчүнчү. Төөнүн кыйналганын көрүп кумурска эмне деди? Төөнүн кыйналганын көрүп кумурска адам гана сага жардам берет деди. Төртүнчү суроом. Адам төөгө кандай талап койду? Адам төөгө: менде баары бар, сени сактап калуу үчүн колуман келет, бир гана шартым, иштешиң керек деди. Кымбаттуу окуучулар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Үй тапшырмасы: төө менен кумурска жомогун көркөм айтып берүү, кармандардын сүрөтүн тартып келүү. Анда эмесе окуучуларым, саламатта калгыла.